Куралдуу күчтөрдүн күнүнө карата бүгүн президент Сооронбай Жээнбеков аскер кызматкерлери үчүн салынган жана батирлердин ачкычтарын тапшырды. Офицерге 2-3 бөлмөлүү үйлөр берилди. Мамлекет башчысы аларды куттуктап, ден соолукту чыңдоо үчүн спорт аянтчасын курууга 300 000 сомдук сертификатты белекке тартуулады. Ошондой эле президент жыл өткөн сайын аскер кызматкерлеринин социалдык шарты жакшырып жатканын белгиледи. Мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбеков белгилегендей, 2481 батирлүү 77 үйдүн курулушу аяктаган. Азыркы учурда дагы 1250 квартиралуу 22 объектинин курулушу жүрүп жатат. Өткөн чейрек кылым аралыгында биздин кыргыз армиясы өзүнүн башынан бир топ кыйынчылыктарды жеңип өттү. Айрыкча 2000 жылдын башында абал абдан оор болду. Биздин армияга жүктөлгөн тапшырмалар сырттан болгон коркунучтарга каршы турууда өзүнүн ошол мезгилде жөндөм сабалындагы болгон мына ошодон дагы ийгиликтүү өттүк. Бул айрыкча ошо Баткен окуясында айрыкча мына көрүнүп калды. Бирок биздин көз карандысы мамлекетибиздин ажырак атрибуту жана таянычы коргоосу болгон армиябызды калыптандыруу бул ар дайым аракет мына уланып келди. Мына ошонун негизинде акыркы жылдары биздин армиянын акыбалы, куралдуу күчтөрдүн акыбалы кескин түрдө мына жакшырды. Биздин кыргыз армиянын дагы куралдуу күчтөрүнүн дагы эл арасында солдаттарга, офицерлерге сый урматы мына жылдан жылга жакшырып кетип атат. Эми урматтуу мекендештерим, бул 21-ci кылым армияга жаңы талаптарды мына коет. Келечекте кыргыз армиясы өзүнө жүктөлгөн милдеттерди аткарыш үчүн оптималдуу жана кесипкөй ыктыярдуу мына армия буйруса болот. Келечекте Кыргызстан үчүн заманбап чакан модернизациялаган куралдуу күчтөр мына керек болот. Азыркы учурда мына көрүп турасыздар, терроризм, диний жана саясий экстремизмдин алдын алуу маселелери мына күчөп турат. Буларга өзгөчө биз маани беришибиз керек. Ошону менен бирге чек араларды коргоо, наркотрафик менен күрөшүү, жашыруу миграцияны токтотуу маселелери мына биздин куралдуу күчтөрдүн алдында чоң милдет болуп турат. Бир эле армиянын жогорку күчү менен даярдыгын камсыз кылуу жана жоокерлердин физикалык даярдыгы жана армиянын техникалык жабдуусуна көңүл бурбастан мына акыркы жылдары биздин куралдуу күчтөрүнүн айрыкча кыргыз армиясынын социалдык жактан дагы камсыз кылуу маселесине мына көңүл буруп жатат. Бүгүн жалпысынан 2481 квартиралуу 77 көп кабаттуу үйлөр берилди. Азыркы учурда 1200 квартиралуу 22 үйдүн мына курулушу, объект мына курулушу жүрүп жатат. Мына бүгүн дагы
54 франчайз алуу үйдө аскер кызматкерлерине пайдаланууга бергенге мына мен да келип турам. Ушул жаңы коңош ага жолтой болсун. Коломтуда өтөшпөй, ушул үйдө бактылай алып келген үй болсун.